Бир коллегам жанымда отуруп: «Бул Садык, сен Гурманияда тартты элең, сенин сүрөтүң да илинбей калыптыр го», — деп турат эле музейде. Чын эле, карасам, килемден токулган сүрөттөр бар экен, баасы мүмкүн 100 000 сомдук. Жаңгактан жасалган сүрөттөр бар экен, баасы мүмкүн 200 000 сомдук. Бирок 70 миллионго жасалган эмгекке ошол жерге бурч табылбай калыптыр Курманжан Датка музейинде. А мен жана айтып атпаймынбы, жаан тамчылап 5 жыл болуп калды деп атпайбы. Кудай деле көрүп турса керек да ошо 5 жылдан бери, анткени Курманжан Датка тартылганына 5 жыл болуп калды да, ошодон баштап тамчылай баштаган. Кудайдын көзү да түз негизичи. Анын баарын биз мурда эле ойлонуп карап келатабыз, эл менен 5 жылдан бери талкуулап келатабыз. Бирок музейдин ремонту бүтмөйүнчө, биз Садык байкенин сүрөтү, киносу тууралуу ошол жерде илинип турганын ыра көрбөйбүз да. Музейди бүтүргөндөн кийин, кантип эми ушу тамчы өтүп аткан жерге биздин сыймыктуу уулубуз Садык Шерниязовдун сүрөтүн койгонго ыра көрөбүз. Осмонкулдан айтып берейинчи. Ысмайыл Осмонкулга карап бирдеке ырдап атса, Осмонкул айтат экен, улуу экен да, карап мынтип айтат дейт: «О, айланайын күчүгүм, Осмонкулга кол салган карчы бул жүрөгүнүн бүтүнүн», — деп. Дагы улантайынбы? Тосуп кетпеңиздер, Садык Шерниязовдон кийин акындар мынтип айткан: «Жакшыларга жолугушуу бул майрам, жаман ишке кор болбосун кайран жан. Жакшы тилек максаттарга жетелейик, жакшыларга бирге болсоң чай кайнам», — деп. Сиздердин жакшылар менен бүгүн.